Урматтуу Алмаз Акунжанович, мына бүгүн эртең менен мен жумушка келатсам, жаңылыктарда ушундай кабар угуп калдым. Бир наристени, жаңы төрөлгөн баланы таштанды таштоочу жерге таштап кетиптир да. Ушулар боюнча алдын алуу иштерди алып барсак, анткени кыргыз эч качан өзүнүн баласын көчөгө таштаган эмес. Мамлекет миллиондогон акчаларды көп балалуу болууга, мамлекет ошого көңүл буруп, миллиондогон акчаларды беребиз деп аткан учурда ушундай болгону бул аябай мындай орчундуу маселе болуп турат. Эгерде улутубуздун, мамлекетибиздин келечегин ойлосок, ушундай иштердин алдын алуу боюнча парламент болобу, муфтият болобу, министрликтер болобу, баардыгыбыз биргеликте иш алып барышыбыз керек. Алмаз Акунжанович, ушуну өзүңүз көзөмөлгө алып, мамлекет тараптан кандай гана жардам керек болсо, эмне иштер керек болсо, ошо тиешелүү иштерди алып барсак, анткени чындап эле мындай жүрөк ооруткан окуя болуп турат да. Мен ойлойм, ушул боюнча тиешелүү иштерди алып барасыздар деп. Чоң рахмат.